Ассаламу алейкум. Мен бүгүн өзгөчө пияз нандын жасалышын көрсөтөм. Камырына айран, жумуртка, туз, масла кетет. Бисмилла деп биз пиязды туурап баштадык. 3 пияз кетти. Үчөөнү тең жакшылап, майдараак кылып туурап, ага петрушканын куругун, кызыл перец, кара перец, май, туз кошуп аралаштырып алдык. Жакшылап аралаштырыш керек. Мына камырыбыз даяр. Камырды жарым саат тыныгында туруп, анан даярдап баштайбыз. Экиге бөлүп алдым. Анткени мен эки түрдүү пияздан да көрсөтүп берем. Бул биринчиси. Жука кылып жайып чыгабыз. Мантыныкындай кылып жаябыз. Оромоңкунчалык жука болушу шарт эмес. Мантыныкынчалык кылсак болот. Мынакей камырым даяр. Эми майлап пиязыбызды салып, баарына бирдей жеткидей кылып жайып чыгабыз. Мынакей эми ар бирин ушинтип кесип чыгабыз. Эгер сиздердин камырыңыздар чоң болуп, чоң жайын болсо, бир эле оросоңуздар болот. Менин камырым кичинерээк болгон үчүн 2 катарда ороп чыктым. Мынакей эми чекесин ичкерге каратып, жакшылап жалпайтабыз. Мынакей даяр. Эми духовканын үстүнө коюп, үстүн жумуртка менен жумуртканы сүйкөп үстүнө дагы бир сырадан тегиздеп духовкага салабыз. Алдын ала духовканы 180 градуска жандырып коебуз. Эми экинчисин көрсөтүп берем. Экинчисинде бирки караганда пиязды жукараак кылыш керек, анткени пышпай калышы мүмкүн. Экинчисин оромого окшотуп уруп чыгасыздар. Эми кайра тегерек кылып, муну жакшылап жалпайтышыбыз керек. Беттерин жумуртка менен майлап, муну дагы духовканын үстүнө жайгаштырып, жакшылап жалпайтып, неденге ичи пышпай калышы мүмкүн, ошого жакшылап жалпайып чыгыңыздар. Мынакей даяр. Ичи пышпай калат деп кочил болбоңуздар. Ичи жакшынакай болуп эле пышкан. Сонун болот, жеп көрүңүздөр. Жасап кылып көрүңүздөр. Баарыңыздарды